ушундай бир маалымат согушундагы фейк аккаунттарды ачып, мурдагы директор Нурлан Каримов ушундай бир соцсетке туура эмес информация берип, атайы тукуртуп, бир туура эмес мугалимдерге информация жеткирип, ушундай бир ар кандай өзүнүн мыйзамга туура келбеген аракеттерди жасап жатат. Маалымат иретинде айта кетсем, биз Нурлан Каримов менен биргеликте 13 январь Бишкекке Маданият, маалымат жана туризм министрлигине чогуу бирге учуп барганбыз. Ал буга чейин мен канча сот процесстеринде катышып, соттошуп жүргөнүмдү ал билет болчу. Соттон утуп, ага ошол Маданият, маалымат туризм министрлиги ага жумуш издеп, ал калбасын деп Бишкекке өзүнө кеңешчи да кылып чакырып, Бишкекте үйүм жок, мен ошто иштейм дегенде ошто мэрияга, культура бөлүмүнө чалып, жана ошондой эле башка жактардан ар түрдүү иштерди карап, анан биз аягында Нурлан мырза менен биз бир командада иштейбиз деп чечишкенбиз. Ал маалыматты Нурлан мырза толук билет болчу, Нурлан Каримов мурдагы директор. Ал эмне кылды? Чогуу учуп келдик Ошко. Чогуу учуп келдик. Бишкекке барып келгенбиз. Бул коллектив кетиши жөнүндө азыр мага бирөө чалып калтат, кечирим сурайм. Жумушунан кетиши жөнүндө коллективге эч кандай маалымат берген эмес. Жана ошондой эле өзү педсоветти уюштуруп, ар кандай бир туура эмес маалыматтарды берип, мындайча айтканда, эки сүйлөп, мага бир башка сүйлөп, теги коллективге башка сүйлөп. Ниязалы атындагы окуу жай, өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстандагы эң мыкты, не деген мыкты дүйнөгө таанылган атактуу окуучуларды, не деген залкар таланттарды чыгарган училище. Ал жерде эмгектенген чоң эмгек жамаатты мен баарын сыйлайм, башымды ийип таазим кылам. Чындыгында мыкты мугалимдер иштейт. Менин атам дагы мугалим, мен мугалимдерди абдан сыйлайм. Жана ошондой эле Нурлан мырза 14-түндөгү болгон окуя жөнүндө дагы айтып кетейин. Биз ал күнү жакшы эле мааниде, биз эч кандай баскынчылык кылып, андай кылып жөн эле ошол жака өтүп кетип атып, анткени биз 13-күнү кечке Нурлан мырза менен чогулгонбуз, Бишкекте иштерибизди бүтүрүп, чай ичип, буга чейин жакшы мамиледе жүргөнбүз. Нурлан мырзага жолугуп, анан түштөнөбүз деген ойдо эле барганбыз. Тилекке каршы биз барганда Нурлан мырзанын ичиндеги кандай десем, мага бир сүйлөп, мен аял киши болсом дагы мен бир сүйлөйм, дайыма аткарган жумуштарымды жасайм. Ал эми Нурлан мырза болсо, мага бир сүйлөп, коллективди башкача кылып, ойлорун алмаштырып, ошол эле учурда топ-топ бир провокация иштерин жүргүзүп, анан биз Нурлан мырзанын өзүнө эле келгенбиз. Анан каякта деп сурасак, бул жакта мугалимдер менен дегенде, биз 5-6 эле мугалим бар экен деп, ошол жака кирсек, ал жакта чогулуш болуп жатты. Анан саламатсыздарбы деп эле сүйлөшүп коюп, кайра чыгып кеткенбиз. Анан кабинетке Нурлан мырза келди, кандайсыңар, эмне болдуңар, жакшы. Анан ал WhatsApp'тан мугалимдерге Самара мени коркутуп атат, мени кабинеттен кууп чыгып атат, Самараны келгиле, кууп чыгарып салгыла. Ушундай ар кандай тегиздеги мугалимдерди мага каршы тукуртуп, мен жөнүндө туура эмес маалыматтарды берип, мага ошол жерде мугалимдерди алып келип мага салып берди. Ал жерде мугалимдерде деле күнөө жок, анткени ал жерде мен жөнүндө аларга башкача маалыматтар берилген. Мен келип басып алып же болбосо бир тополоң кылып, бир мыйзамга туура келбеген аракеттерди жасады деп ошондой маалыматты берген. Мен Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти катары, маданият өкүлү катары мен эч кандай андай баскынчылыкка барбаймын. Анан кийин 15-күнү Бишкектен ошол биздин Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин стат катчыбыз келип, коллективге тааныштырылып, менин ошол кызматка кайрадан дайындоо, кайрадан калыбына келтирүү боюнча буйрукту соттун чечимин окуп, ал агайыбыз кеткен. Бирок ошол эле учурда Нурлан мырза эч ошондой аракеттерин токтотпостон коллективди мага кайра мага салып, туура эмес сөздөрдү чыгарып, интернеттен фейк аккаунттарды ачып, фейк Facebooktан аккаунттарды ачып, ар жактан, туш тараптан менин бир туугандарым менен, келиндери менен Нурлан мырза өзү мени туш тараптан каралап кирди. Булда менде толук маалыматтар бар, анткени алардын бардыгы скриншоттолгон, бардыгы менде маалыматтар бар. Эртең мен булардын бардыгын чыгарам. Жана ошондой эле мугалимдер өздөрү
келип мени колдоп, мен үйүмө чейин келип, WhatsApp группада мугалимдердин өздөрүнүн группалары бар экен, бөлүм башчылардын. Ошол эле жактан мага ошол бөлүм башчылар өздөрү кайрылып, ушундай болуп атат, туура эмес, бизге сиз жөнүндө туура эмес маалымат берип атат. Сизди антти, мынтти деп ушундай мугалимдер өздөрү келип, ар кандай маалыматтар ал жакта WhatsApp'та эмне жөнүндө жазылды, мага карата кандай провокация, кандай мен кылбаган нерселер, мен айтпаган сөздөрдү айтты деп, ошондой фейк аккаунттарды ачып, аларды эме кылып, ушундай бир тукурткан нерселерди мугалимдер өздөрү үйүмө чейин келип айтышты. WhatsApp'тан ошо бөлүм башчылар мага жөнөтүп жатышат. Биз сизди колдойбуз, биз чындыгында бизге жаңы жетекчи келсин, иштейбиз, биз алдыга жүрүшүбүз керек, анткени биздин окуу жай Кыргызстандагы эң мыкты билим берүүчү, эң мыкты таланттарды таптаган ордо деп мугалимдер өздөрү ар тараптан колдоп, үйүмө чейин келип, ишенбесеңиздер, камералар бар үйүмдө, мугалимдер WhatsApp'ка жөнөткөн группалар, ошол эле учурда мугалимдердин, бөлүм башчылардын бардыгынын сүйлөшүп жаткан WhatsApp'тагы нерселери мага скриншот болуп, ким эмне деди, ошол 3 күн 4 күндөн бери мага келип жатат. Ал бардык маалыматтар менде бар. Ал эми бүгүнкү окуя боюнча мен ошол өзүмдүн мени 15-январдан баштап мен Ниязалы атындагы окуу жайга директор болуп шайландым. 15-числодон баштап ал жердеги бардык нерселерге, бардык здания, бардык окуучу, бардык нерсеге мен жон терим, башым, керт башым менен мен жооптумун. Ал жерде эмне болуп жатат, бир нерсе жоголуп кетпеди, окуу процесстери кандай болуп атат, бардыгы мен жумушума шалаакылык кылбашым керек. Мен үйдө болобу, барып жумушка дагы барып мен иштеп жаттым. Бирок ошол 15-январь күнү Нурлан мырза ошол тополоң арасында мугалимдерди бардыгын бири-бирине салып коюп, туура эмес информацияларды айтып, ошол эле учурда кабинетти ачык кулптап мага өткөрүп бербестен кетип калган. Кабинет ачык калган. Анын мындай кылганга акысы жок болчу. Анткени бул мамлекеттик здания. Мамлекеттик зданияда Нурлан мырза директор болуп, ошол жерде 15-числого чейин директор болгонго чейин ал керт башы менен ошол зданияга, имаратка ал керт башы менен жооптуу. Жана ошондой эле ошол нерсени мен 15-ден баштап приказ мага чыккан, соттун негизинде мага бардыгын мыйзам чегинде өткөрүп бериш керек болчу. Ал эмне кылды? Ачып таштап кетип калды. Бул жумушуна кайдыгерлик. Ошол эле учурда менин дагы баштаган жумушумду шалаакылык кылуума мени түрткүлөп жатат. Анан кийин арадан мына 3-4 күн өттү, күлүштү таппай, бири-бирине шылтап жоголуп кетти деп бүгүн ошол жакта көрсөтмө берди. Мен бүгүн барып Каримов Нурланга чындыгында жаздым. Мен 15-числодон баштап иштегениме бөгөт коюп жатат, мен иштегениме тоскоолдук кылып жатат деп мен барып арыз жаздым. Ал чын. Нурлан Каримовго, мурдагы директорго жаздым. Жана ошондой эле печать документтерди бекитип приказды берсем дагы окуп таанышыңыздар деп айтсам, таанышып, биз кабыл албайбыз, биз тааныбайбыз деп эме кылган кадрлар бөлүмүнүн башчысын, жана ошондой эле эсепчи, башкы эсепчини мен барып жазып бердим. Анткени менин жумушума, шалаакылык кылуума мени түрткүлөп атат. Анан жоголуп кеткен, күлүштү жоголуп кетти дешти. Жоголуп кеткенден кийин 15-числодон баштап мен ал жерге башым менен жооптумун. Ал жерге мен ошол бардык документациялар бар, барып ачып, жоголуп кеткенине байланыштуу күлүштү алмаштырып койдук. Мындан кийинки кадамдарыбыз буюрса ушул окуу жайыбыздын Кыргызстандагы эң мыкты окуу жай, андан дагы эң мыкты кылып, жана ошондой эле биздин окуу жайдан дүйнөгө таанылган мурун кандай залкар биздин агай чекелер чыкса, ошондой деңгээлдеги мыкты биздин окуучулар чыгышына аракет кылып, иштеп, бардыгы мыйзам чегинде. Бардыгыңыздарга колдооңуздар үчүн, бардыгыңыздарга жакшы каалоо тилектериңиздер үчүн чоң рахмат. Ар кандай фейк аккаунттар, ар кандай блогерлер, ар кандай бир жаңы ачылган аккаунттар такталбаган маалыматтарды чыгарышы мүмкүн. Андыктан мен 15-январдан баштап Ниязалы атындагы окуу жайдын директору катары ал жерге түнү күнү 24 саат барууга
милдеттүүмүн, анткени мен керт башы менен жооп берем. Биздин мурунку Ниязалы окуу жайыбыз күйүп кеткенине байланыштуу учурда биз жатаканада окуп жаткан учурубуз. Ал жерде студенттер бар, мугалимдер бар, жашоочулар бар. Ал эми мен алардын коопсуздугун, алардан барып күнү түнү кабар алып, күндүзү кечинде барганга менин мыйзам алдында дагы өзүмдүн адамдык сапатым ошол жерде жетекчи катары дагы баардык топ туш тараптан төп келет. Андыктан Самара басып алды, Самара антип алды, Самара мынтип алды деп атайы мурдакы директор уюштуруп жаткан провокациялык маанидеги маалыматтарга ишенбөөңүздөрдү чакырат элем. Буюрса дагы ошол Нурлан мырзанын аудио сүйлөп жөнөткөндөрүн мага каршы тукуртуп бир ушинтип айтасыңар, мынтип айтасыңар, Самаранын жеке намысына тийишесиңер, Самараны ыйлатасыңар, Самараны кууп чыгасыңар, андай мындай деген толтура нерселерини жана ошондой эле ошол WhatsApp'тан бири-бирине жөнөтүп жаткан, бири-бирине тукуртуп провокациялык маалыматтарды чыгарып жаткандар бардыгы менде бар. Фейк аккаунттарда кимдер экени бардыгы такталган. Эртеңдерден мен бардык маалыматтарды сиздерге интернеттен берип турам. Бул жакта мынча каршы, мынча нерсе уюштурулганын артында чоң сырлар бар. Алдыда сиздер бардыгын билесиздер. Бирок дагы бир жолу айтып кетейин, мен чоң жамаатыбызга, мугалимдерге эч кандай каршылыгым жок. Бирөөдү иштен алайын, бирөөдү иштен кетирейин, бирөөнү антип салайын, мынтип салайын деген мен эч кандай оюм жок. Андай мыкты мугалимдер мен абдан сыйлайм, мага керек, анткени биз мыкты окуучуларды окутуш үчүн мугалимдер, мыкты специалисттер бизге керек. А мен эмне кылам? Ошолор окуткан, ошолор чыгарып таптап аткан биздин мыкты студенттерди дүйнө жүзүндөгү фестивалдарга, конкурстарга, ошондой бир күчтүү жерлерге жөнөткөнгө мен шарт түзөм. Аракет кылам. Мен Кудайым буйрса, убакыт берсеңиздер, алдыда бардыгыны сиздердин колдооңуздар менен эң мыкты окуу жай кылганга колумдан келишинче аракет кылам. Сөз бербейм, бирок аракет кылам. Ошол мугалимдер жамааты мени сиздерге кандайдыр бир маалымат кылып, Самара сени иштен коюм деди, Самара сени мынтти, антти деп айткан сөздөргө ишенбеңиздер. Мен сиздердин бардыгыңыздар менен сыйлайм, иштешем, мен сиздерди жакшы көрөм. Ал эми ошол мурунку мага ар кандай провокациялык нерселерди, фейк аккаунттарды, адамдын жеке ар намысына асылып, ушундай бир терс маалыматтарды чыгарган үчүн мурдагы директор Нурлан Каримовду жаздым. Ал мыйзам алдында жооп берет, жана ошондой эле башкы эсепчи, жана ошондой эле кадрлар бөлүмүнүн башчысы мөөр бербей, документацияларды өткөрбөстөн, анткени биз ушул жумадан баштап табель толтурабыз. Бул жумадан баштап мугалимдердин айлыгы бардыгы ал 15-нен баштап ар бир сом, ар бир нерсе дагы менин керт башымда, менин жоопкерчилигимде. Ошондуктан мен жумушума так, шалаакылык кылбастан иштешим керек. Андыктан сиздердин колдооңуздар керек. Кудайым буйрса бардыгы жакшы болот. Анан стаж андай мындай деп ар кандай сөздөрдү дагы уюштуруп жатышат. Менин ошол жетектөөчү адис 5 жыл зам директор болуп иштегем. Өзүңүздөр билесиздер, 2011-2012 жылдан бери ушул кыргыз маданий